Урматтуу мусулман бир тууганым, сөз ээсин табат. Бир ата өмүр жолдошун чакырып, балабызды сынайлычы, бул балабыз келечекте ким болуп чыгат, балабызды бир сыноодон өткөзөлү деп калыптыр. Атасы кантип сынайт десе, карап тур деп, үйгө, бөлмөгө алып келип, Курани Каримди коюптур, жанына 100 долларду коюптур, жанына бир шише пивосун коюп коюптур. Балабыз кирип эмнесин алат дептир. Кантип сынайт десе, Куранды алса, кудайга шүгүр, бул ыймандуу, жакшы эле бала болот дептир, элдин, диндин керегине жараган жигит болот дептир. Долларду алса, бул бизнесмен болот дептир. Пивону ичсе, бул бузуку бала эмес, бала болот башыбызга дептир. Атасы менен апасы байкап турса, кириптир дагы, бала Куранды алып колтугуна басып, долларду алып чөнтөгүнө салып, пивону ичип коюптур. Кызык болдук. Атасы: бул бала ким болот десе, бул саясатчы болот дептир. Амин. Аллахумма агфир лана зунубана ва каффир анна сайyiатина ва таваффана ма'ал абрар. Жараткан Аллах табарак ва таала баарыбызга илим ладун берсин. Алган илимге амал кылуу насип этсин. Жараткан Аллах табарак баарыбызга ак жолду ак көрсөтсүн, ак жолдо жүрүү насип этсин. Арамды арам көрсөтүп, арамдан алыс болуу насип этсин. Аллахым бизди башкарган эл башчыларга, журт башчыларга да иман берсин, инсаф берсин, тавфик берсин. Саясатчыларыбызга да туура багыт берсин. Жүрөктөрүнө бекем иман берсин. Аллахым элибизди, жерибизди асмандан, жерден келген апаттардан, жаман кырсык, жаман сөз, жаман көздөн сактасын. Бөлүнүп жарылуудан сактасын. Жараткан Аллах жамааттын жүрөгүндө кандай тилеги болсо, Аллах Таала кабыл кылсын. Иманда, исламда баарыбызды бекем кылсын. Аллахым бизди кереметтүү Куранга, пайгамбар сүннөтүнө кызматкер кылсын. Бирахматика я архамар рахим.